Айланайын кыргыз элим, мамлекетте кыргызстаныбызды оң жолго салуу бир адамга өтө оор, оңойго турбайт. Аны мен сизде жакшы түшүнөсүздөр. Садыр Жапаров президент эмне кылат экен, кайсыл жерден мүдүрүлөт экен, кантип тактан алып салып өзүбүз болсок деген ой менен топ-топ болуп чогулуп, тымызын тескери иш аракеттерди жүргүзүп жаткандарга, элдин оюн оңго, санаасын санга бөлүп жаткандарга таң калам. Эмне, алар өздөрү кыргыз эмеспи? Кечээ эле шайлоо алдында эң сонун программалар, ой максаттар менен эл аралап, өтө жакшы идеяларды, көйгөйлөрдү кандайча тез чечебиз деген пландары менен жүрүшпөдү эле. Бүгүн канакей алар, Кудайым өзү баарына ыйман ынсап берсин, президентке кол кабыш кылып чогуу иштебесе да, тынч эле буттоспой, бир аз убакытты сабырдуулук менен күтүп турушса. Ансыз деле Кыргызстан бүгүн башка өлкөлөрдө эле пандемиянын башынан өткөрдү. Дүйнө жүзү боюнча экономика, карым катнаш, жүк ташуу, адамдарды бир өлкөдөн бир өлкөгө кирип чыгуусу кыйнады. Мен суранарым, ар бир кыргыздын жараны өзгөрүүнү, өнүгүүнү өзүнөн, үй бүлөсүнөн, иштеген ишинен баштасам, Кудайым буйруса жакшы күндөр жеңиш алыс эмес. Гүлайым Шерматова. Си Цзиньпин кесиптеши Садыр Жапаровду Кытайга чакырды. Садыр Жапаров кер өкмөтүнүн Кыргызстан элине коронавирус инфекциясына каршы вакцина берүү боюнча чечимине ыраазычылык билдирди. 22 февралда Кыргызстандын мамлекет башчысы Садыр Жапаров Кытай эл республикасынын төрагасы Си Цзиньпин менен телефон аркылуу сүйлөштү. Бул тууралуу президенттин маалымат кызматынан билдиришти. Эки өлкөнүн башчылары эки тараптуу кызматташуунун актуалдуу багыттарын, анын ичинде соода экономикалык жактан кызматташууну кеңейтүү боюнча мындан аркы кадамдар, ошондой эле коронавирус инфекциясынын жайылышына каршы күрөшүү боюнча биргелешкен чараларды талкуулашкан. Си Цзиньпин Садыр Жапаровду Кыргызстандын президенти кызматына расмий киришүүсү менен дагы бир жолу куттуктап, Кытайга иш сапары менен келип кетүүгө чакырды, деп айтылат маалыматта. Ал эми Жапаров Си Цзиньпинди ай календары боюнча өтүп кеткен жаз майрамы менен куттуктаган. Ал Кытай тарапка ар тараптуу колдоосу үчүн, анын ичинде кер өкмөтүнүн Кыргызстан элине коронавирус инфекциясына каршы вакцина берүү боюнча чечимине ыраазычылык билдирген. Бул ак чындык чекитке ээ. Ташиевдин чине жогорулады. УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев кезектеги аскердик наамды алды. Азыр ал генерал-лейтенант наамында. Бул тууралуу Кактус медиага күч түзүмдөрүндөгү булак билдирген. Буга кошумча ички иштер министри Улан Ниязбеков генерал наамга ээ болду. Премьер-министр Улукбек Марипов кыргыз элине кайрылуу жасады. Өкмөттүн аппаратынын маалыматтык камсыздоо бөлүмү билдиришкендей, премьер-министрдин кайрылуусунда төмөнкүдөй айтылат. Урматтуу кыргызстандыктар, Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров быйылкы жылдын 29 январында мамлекеттик жаңы кадр саясаты жөнүндө жарлыкка кол койду. Президент өзүнүн башкы тапшырмасы кадрларды тандоо системасын жана практикасын кардиналдуу өзгөрттү. Муну ишке ашыруу үчүн биринчи этапта системалуу түрдө мезгил-мезгили менен бардык райондук мамлекеттик администрациялардын башчылары, акимдер жана алардын орун басарлары аттестациядан өткөрүлөт. Ошондой эле кадрларды акимдерди ротациялоо принциби ишке киргизилет же район акимдери башка райондордон дайындалат. Бул иштердин башкы максаты элдин ынтымагын бекемдөө, мамлекеттик кызматта түндүк-түштүк деген түшүнүктөн арылуу, кадрдык трайбализм, кландуулук оорусун түп тамырынан бери жок кылуу. Тааныш билиштердин мамлекеттик башкаруу кызматтарына келишин токтотуу, жеке кызыкчылыктардын кагылышуусун алдын алуу, айрыкча инвесторлор менен жергиликтүү калктын ортосундагы келишпестиктерди болтурбоо. Системага айланган коррупциялык схемаларды жок кылуу. Муну менен биз жер-жерлердеги жетекчилерди натыйжага жана сапатка иштегенге түрткү беребиз. Дагы бир жолу баса белгилеп кетейин. Биз бир ууч эле элбиз. Бизге бекем ынтымак кана керек. Аттестациялоо иштери өтө жакынкы күндөрү башталат. Таза, ачык, айкын, акыйкат жана бирдей шарттарда өткөрүлөт. Бардык иштер жаап жашырылбастан элдин көз алдында коомчулуктун катышуусунда өтөт. Кыргыз Республикасынын президентинин жарлыгынын алкагында жана менин тапшырмамдын негизинде аттестациялык комиссиянын курамы түзүлүүдө. Ага район жана областтардын мурдагы абройлуу жетекчилери, ар түрдүү региондон мамлекеттик жана муниципалдык кызматтын ардагерлери кирет.
ротациялоо практикасы укук коргоо органдарынын ичинде активдүү колдонулуп келет. Мунун жакшы жагы райондук эле эмес, республикалык масштабтагы адистердин калыптанышында жакшы натыйжаларды берүүдө. Мындай кадам өлкө саясатын ишке ашырууга жөндөмдүү. Жогорку квалификациялуу кадрлардын күчтүү резервин түптөдө негизги өзөктөрдүн бири болот. Аттестациядан ийгиликтүү өткөн мамлекеттик администрациялардын башчылары жана орун басарлары карьералык баскычка көтөрүүдө негизги талапкерлердин бири катары каралат. Бул чечимдерибиз эл тарабынан туура кабылданып, колдоо табат деп ишенемин. Мен өз өлкөмдүн патриот уулу жана Кыргыз Республикасынын премьер-министри катары аймактарга өз ишин мыкты билген профессионалдар келишине абдан кызыктармын. Биз күчтүү Кыргызстанды бирге урабыз деп бекем ишенем. Садыр Жапаровдун Өзбекстанга боло турган иш сапары талкууланды. 22 февральда Кыргызстандын тышкы иштер министринин биринчи орун басары Нуран Ниязалиевдин жана Өзбекстандын тышкы иштер министринин биринчи орун басары Фархот Арзиевдин деңгээлинде эки өлкөнүн ортосундагы укуктук базаны инвентаризациялоо маселелери боюнча сүйлөшүүлөр видеоконференция форматында өткөрүлдү. Бул тууралуу Кыргыз Республикасынын тышкы иштер министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Сүйлөшүүлөрдүн жүрүшүндө тараптар Кыргызстандын президенти Садыр Жапаровдун Өзбекстанга боло турган расмий иш сапарын даярдоого, анын мазмунун толтурууга жана өткөрүүгө, ошондой эле Өзбекстандын тышкы иштер министри Абдул Азиз Камиловдун Кыргызстанга боло турган иш сапарын уюштурууга өзгөчө көңүл бурушту. Министрлердин орун басарлары актуалдуу багыттар жана эки тараптуу кызматташуунун келечеги жөнүндө пикир алмашып, аймактык жана эл аралык уюмдардын алкагында өз ара аракеттенүүнү чыңдоо боюнча мындан аркы кадамдар боюнча маселелерди талкуулашты. Самара Каримова Өзбекстанга элчилик кызматка барат. Ырчы кызыбыз Самара Каримова окуу жайдагы ызы чуудан кийин бир топко коомго көп нерсесин ачыктабай калды. Сүткө оозун күйгүзгөн айранды үйлөө четтейт эмеспи? Анын сыңары бул жолу бара турчу жаңы кызматы тууралуу шек билдирбей жаткандай. Самара эми Өзбекстандагы элчиликке барууга даярданып жатканын жакындары тар чөйрөдө кеп кылышууда. Жакшы жаңылыктарды ачыктаган Самара бул жолу толук ишке киришкенде гана билдирейин дегенби? Айтор бул тууралуу азырынча унчукпай турат. Эмнеси болсо да элчиликтин кайсы кызматынан иш баштаганын жакынкы аралыкта Самара айымдын өзүнөн угабыз. Булак аргумент кейже. Элдар Абакиров. Айыл өкмөттөрдү бириктирип, аким, губернаторларды жоюш керек. Экономика министринин мурдагы орун басары, экономист Элдар Абакиров аймактарда элдин ишенимине кирген бийлик келсе, инвестиция тартууда жеңил боло турганын белгиледи. Жергиликтүү бийликти борбордон ажыратуу саясаты жүргүзүлүшү керек. Мындай пикирин Элдар Абакиров Спутник Кыргызстан радиосунун Спутниктен сүйлөйбүз программасынын жүрүшүндө билдирди. Анын айтымында өкмөттө элди алдыга сүйрөй турган кадрлар болушу шарт. Кыргызстанда жумушун начар аткарган кадрлардын иштешине жол берилбеши керек. Кесипкөй адистер өлкөнүн өнүгүшүнө салым кошушу зарыл. Учурда өлкөдө жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарын реформалоого муктаж. Алсак жергиликтүү башкарууну борбордук бийликтен ажыратуу саясаты жүргүзүлсө туура болот. Аким, губернатор дегендерди жоюп, жергиликтүү бийликтин макамын, жоопкерчилигин, укугун жогорулатып, ал өкмөт менен түз иш алып баруусу зарыл. Учурда өлкөдө 40'тан ашуун район, 400'дөн ашык айыл өкмөт бар. Алардын ичинен чакан айылдарды бириктирип, саны 2-3 эсеге кыскартылышы керек, деди Абакиров. Ошондой эле ал жергиликтүү калк түз шайлоо аркылуу ошол аймактагы бийликти тандап алышы керек деген кошумчалады. Кыргыз аргумент. Кылмыштуулукка каршы анык иш башталды. Кыргызстандын жаңы бийликтери коомдогу уюшкан кылмыштуулукка каршы чындап күрөш алып барышууда. Камчыбек Ташиев башында турган УКМК өткөн жылдын күзүнөн баштап эле уюшкан кылмыштуу топтордун ана башчыларын, канчалаган өкүлдөрүн кармап абакка салды. Ал уюшкан кылмыштуу топтордун өкүлдөрү бери эле дегенде айыл өкмөттөрүн башкарып, бийликке астейдил аралашып калышкан экен. Эми ички иштер министрлиги жөн турбай, уюшкан кылмыштуулукту бууп салыш үчүн УКТ'га байланышы бар жарандардын баарын шайлануу укугун чектөө боюнча мыйзам долбоорун сунуш кылды. Эгер ушул мыйзам кабыл алынса, мурда кылмыш жасагандар уюшкан кылмыштуу топтордо мүчө болуп тургандар баары мамлекеттик же жергиликтүү бийликтерге парламент менен кеңештерге шайлана алышпайт.
Ошондо Кыргызстандагы бийликтер кылмыштуу топтордун таасиринен чыгып, элди кызыкчылыкка чындабыктап калышат. Буга чейин эмне болду? Буга чейин бир дагы президенттин учурунда мындай катуу күрөш жүргөн эмес. Президенттер да, өкмөттөр да парламентте ооз жүзүндө күрөш жарыялап коюшканы менен, чынында өздөрү уюшкан кылмыштуу топтор менен коюн-колтук алыша иштеп келишти. Ошонун кесепетинен парламентте жергиликтүү кеңештерде уюшкан кылмыштуу топтордун мүчөлөрү каралар отуруп, мамлекеттин тагдырын чечип калышты. Бул улуттук коопсуздук үчүн барып турган коркунучтуу нерсе экенин баары билишет. Эми буга таптакыр жол бербес үчүн жана коомду кылмышкерлерден, кылмыштуу элементтерден тазалоо, элдин коопсуздугун камсыз кылыш максатында жаңы бийликтер астейдил ишке киришти. Буйруса, Кыргызстанда мыйзамды сыйлаган, адам укуктарын камсыз кылган, мамлекет карапайым жаранды коргоп алган мамлекеттердин сап башында болуп калат. Жаңы бийликтер жаңы кадамдарды таштап жатышат. Эми карапайым халкыбыз аны колдоп кубаттап турушу маанилүү. Ошондо гана элдик багыт, кызыкчылык жеңип чыгат. О, баш көтөргөн жакшылар, башчылар, мыктылар, кыйындар, жалпы эле мырзалар. Төмөнкү бир улуу адамдын айткан сөзүнө көкүрөккө түйүп алгыла, азыркы учурда бизге керектүү сөздүн алсылы экен. Кустурат десе дароо камап албай, аныктап тактап, күнөөсүн мойнуна коюп, айыбын угузуп анан камагыла. Атамбаев менен Текебаевдин түзгөн системасынан этият болгула. Бычакка сап болуучу тың чыкмалардан калган катканын баары соттолду деген атка кондуруп, жараксыз кылып алып кийин өкүнбөйлү, абайлагыла. Мыйзам ченемдүү болсун азаматтарым. Надира Нарматова.